Biz hazır Taraz, Talas, Bişkek avtouna жолунун 154-чү чакырымында турабыз. Бул жол эл аралык маанидеги жол, бирок өзүңүздөр көрүп тургандай минтип жешилип, таптакыр эле тешилип калган. Жолдун мындай абалы Бишкек Ош Уна жолуна чейин созулат. Ал ортодо өтмө каршысындагы жолдун абалы дагы дал ушундай акыбалда. Абдан начар жолдон азыр жана тешиктерден качып келатып, ар бир тешикке түшүп келатабыз азыр. Баягы бир тешкен жердин жанынан эле кайра эле тешип кеткен деп сапатсыз жасаганда жамагы жокчу. Анан билбейм бул төлөгөн акчабыздын баары кайка кетип атат, налогтун бардыгы. Бир жылда бир жол барабыз, араң барабыз айылга. Yağmadan kaçıp, yağmadan kaçsan, hangi kaçarsın, hangi kaçsan çukura düşüyorsun dediğinde. De. Yol istiyor ne bol bana lan uzaya. Yol çok açığına etkandı hiç. Teşil kalan barı, kar barı içeri. Ötmekten çıkıp, narı göstereyim, şüphir atkanda, beri göstereyim, şüphir atkanda da жол жок азыр ачык айтканда. Жаңы жол салбаса, ондогон деле жок болуп жатат. Эми жолдун абалын көрүп турсаңар, тамтый калбай калып бир жолдон. Эс жүрүшкө невозможно. Анан ушуну оңдошсо болот эле. Жол маселеси азыр машиненин баары талкаланып атат. Мына жолуна алып барып турсаңар, мына жолдон айдаганга да болбойт вообще. Айдаган да келбейт. Мына ким? Бир жолу келсең, экинчи уже билбейм кандай башка. Өтмөктөн бери ошо ушундай эле да. Өтмөктөн бери. Ужас. Ал эми биз азыр өтмөк ашуусуна келдик. Бул жердеги жолдун абалы дагы минтип жыртылган, тешилген, жада калса тешиктерге минтип суу дагы толуп калган. Албетте айдоочулар дал ушундай жолдун кейиштүү абалынан өтүүдөн дагы зар катышат.